Ассалам алейкум, достор! Саламатсыздарбы, амансыздарбы, достор? Достор, азыр биз турган жер мына Ош Бишкек жолунун боюнда турабыз. Ушул жерде, мына Топурак Бел пунктунда, конушунда, Бишкекке кетип жаткан жерде оң кол менен, оң колдо жайгашкан мечит бар, баардыгыбыз тааныган жаме мечит, жума мечит окулат ушул жерде. Ушул көчөдө, достор, ушу элдер жашаган ушул маалланын ичинде бир жер тилкеси тез аранын ичинде сатылат. Азыр мен ушул жер тилкеси жөнүндө силерге кенен маалымат берем. Ушул жер менен алгач киребиз, достор. Ушул жол менен киргенде 100 метр басып, мечиттин алдынан киргениңерден кийин мына мынандай бурулуш бар. Поворотто мына сол колго ушундай поворот чыгат. Ошол көчөгө бурулабыз. Мына эки этаж здание бар, ушул жерден киребиз, достор. Мына ушул көчө менен киребиз. Мына үйлөр жайгашкан бул жерде, достор. Ушул жер менен барганда мына көчөнүн башы, мына могу жер, киребиз ушундай. Анан киргенде эле ушул көчөдө мына үйдөн кийинки жер, мына могу жерде. Азыр жакыныраак барып көрсөтөм, достор. Ушул жолдун боюндагы мына жер тилкеси сатылат. Мына, достор, казыктар кагылган чегересине, мына чек арасында. Анан могу жакта сарай бар, а мына жерде, мына андан мурда мына үйлөр бар. Мына жерде мындай тегиз кылынган, ушундай сүрүлгөн жер бар. Даярдап, ушул жерди имарат салганга же болбосо ушундай там салып же бир кандайдыр сарай салам дегендерге дагы ушундай масташкан жер. Мына көчө, бул жерге свет келген, электр ток келген. Мына элдер жашайт бул жерде. Таза суу дагы кичине шланг тартып же болбосо труба тартып, кичине алып келсе болот. Мына мечиттин алдыларга, мына элдер жашаган жерге таза суу келген. Мына жогору тарапта дагы бар. Жалпы аянты, достор, 15 сотуктан чоңураак. Ушул жер, баардык документтери бар. Биз экранга ээсинин телефон номерлерин жазып калтырабыз. Кызыккандар болсо, чалып, сурап, соодалашып көрсөңөр болот. Баасы келишим баада, достор, баасы келишим баада. Мына, достор, реклама боюнча, достор, ушул жер тилкеси боюнча баардык суроолорго биз экранга койгон номурдагы жердин ээси жооп берет. Мына кандай гана суроолоруңар болсо, ушул номерге чалып, сурап, соодалашып, эгер кызыккандар болсо, алсаңар болот. Келишим баада баасы, чалып сурап көрүңүздөр. 15 сотуктан көбүрөөк. Мына жаккан болсо, достор, коммент жазгыла, пикирлер болсо же болбосо ушундай клиенттер болсо, чалып сурап көрсөңүздөр болот.